Жаман ишенет бугачы. Ооба, ишенип. Бүт душуга ишенип калдым дейт. Өткөндө дагы алып кетем дедим, көтөрбөйт экенсиң. Болду, болду, Шаке, муну аз калды, Шаке, аз калды. Өткөндө дагы айткан. Жылдырды кичине служебный. Кичине бир ступенька, э. Блин, главный специалист болуп калдым. Ведущий да у нас был. Мен өзүм база сатып алгам. 6 гектар жер. Битумный ямам бар. 10 миллионго сатып берейин дедим. Кечээ Стамбулда жолугуп сүйлөшүп келдим. Эми азыр дагы эме кылып атам. Эфес компания менен договор түзүп, франшизасын алып атам. Пепси Коланын заводун курайын деп атам жамаат. 1,5 миң адам иштейт экен. Рабочий место. Пепси Кола чыгат, Эфес кийин чыгат. Ал база менен лично өзүмдүкү да. Жакшы. Жазга чейин куруп, ишке киргизип койдум да. Күнүнө 50 фура чыгат экен. Бир күндө. Нефтезаводду, нефтебазаны эмнеге алып келдиң? Нефтебаза завод ал акамки да. А бул база мен лично өзүм собственный. Лично өзүм алып келем. Оптовый бензин, оптовый дизель, битум полностью. Мындан ака өзү 1 килограмм битум алып келдик. Сулайманович. Анан кийин Шаке мына мага бер. Эй, мен сиз мына 120 миллион карыз болуп калдыңыз. Сен берем, Шаке, берем. Мен мына битумду сатпай эч кимге. Камчы өлтүрөт мени. Успеть этпей калсам. Ертең Уфага барып келдим. Уфадан Салаватка 260 километр экен, 2,5 саат жүрөсүң машина менен дедим. Бирөө 1 килограммдап келет. Казак болбойт. Салаваттыкы 12 жылда гарантиясы. На то пошло. Деп болуп калайын. Аяшыга дагы кечээ мына немени алып бердим мен. 25 миң долларга. Бриллиант. Шейка. 25 миң доллар. Ким, Аяшка алып бердиңби? 12 миң долларга Шакегин алып бердим эле. Немеси болбойсо болбойт экен дегенде. 37 миң доллар. Аны табып, только сенин жаныңда эле табып берип. Жакшы, молодец. Пока есть возможность. Чоңдордун аялдары сразу эле баалап коет. Көргөндө эле. Кечээ Акмат аканын аялы суктанып болбой калды дейт го. Тойго азыр. Кайсы, Келдибектинби? Келдибек. Алар билет сразу. Ошол жерде молодец, блин, эркек ал, эй, Акмат, көрдүңбү, блин, сволочь деп.